بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Урматту биртуган мусулмандар, жараткан мээримдүү Аллах бүгүнкү ыйык күнүбүз, жума күндү бардыгыбыз үчүн берекелүү кылып, жасаган ибадаттарыбызды кабылдап, күнөөлөрүбүздү Аллахым кечирип, ошондой эле эң зарыл болгон биздин ушул акыретибиз, туугандар акыретибиздеги даражаларыбызды Аллахым көтөрсүн. Туугандар, биз түз эфирдеги иман аламынын сабагын баштайбыз. Экранда көрүп турган биздин WhatsApp номерибиз, эгерде ошол дин жаатындагы түшүнбөгөн бир маселелер болсо, жазуу иретинде жөнөтсөңүздөр, иншааллах эфир арасында жооп бергени аракет жасайбыз. Урматтуу бир туугандар, Аллах Таала бизге парз кылган мына ушундай ыйык, берекелүү, кереметтүү ай болгон орозо айы, туугандар, мынакей соңуна чыгып калды. Аллах Тааланын ыраазылыгын үмүт кылып, Кудайдан күнөөлөрүбүздүн кечирилишин үмүт кылып, Аллахка болгон ишенимибиз менен мына ушул ибадатты биз колубуздан келишинче кармап, колубуздан келишинче шариатыбыз көрсөткөн таалимдерин, эрежелерин кармап ушул ибадатты өткөрдүк. Мээримдүү Аллах Тааладан биз сурап тилегенибиз, албетте, мына ушул айдан ар бир пенде, мусулман пенде ушул айдын аягында, ушул айдан чыккан кезде күнөөлөрү кечирилген абалда, жүрөктөрү жумшарган абалда, бул орозо айына биз башында кирген болсок, ошол кирген кезибиздеги абалыбыз башкача болгон болсо, бүгүн туугандар, ушул орозодон чыккандан кийинки биздин абалыбыз абдан бир өзгөргөн, жакшылык тарабына өзгөргөн абалда чыкканды биз Кудайдан жалдырап, Кудайдан сурап отуруп ушул айыбызды өткөрдүк. Эми канчалык деңгээлде ушул ороздон болгон Аллах Тааланын ошол орозонун ичине камтып койгон эң негизги максаты, ушул ороздон болгон маңызы канчалык деңгээлде биздин жүрөктөрүбүзгө сиңди, мына ошол нерсеге биз көңүл бурабыз. Туугандар, ушул нерсеге биз көңүл бурабыз. Бүгүнкү биздин мына ушул ороздон кийин чалбаңыздар, туугандар, түз эфирде мен чалууларга жооп бербейм. Көрүп атасыздар, мен азыр бул жерден көпчүлүк адамдар чалбаңыздар десем, кайра кайра чалып адамды кыжалат кылышат. Мен азыр жооп бере албайм. Жазыңыздар, сураныч жазып жөнөтүңүздөр. Убактыбыз дагы да ушундай үнөмдөйбүз, бепайда убактыбызды кетирбейлик. Туугандар, мына ошол таква, Аллах субханаху ва таала: «Я айюхаллазина аману, кутиба алейкум ас-сиям кама кутиба алялладина мин кабликум лаалакум таттакун». О имандуу адамдар, Аллахка ишенген, акыретке ишенгендер, силерге, силерден алдыңкы ошол имандуу пенделерге орозо парз кылынгандай, силерге мына ошол орозо парз болду. Силер такваалуу болуңар үчүн, такваалуу болуңар үчүн. Мына ошол таква маселеси, бул биздин өмүр бою мусулман адамды, өмүр бою ар бир мусулмандан талап кылынган нерсе, бул такваалуулук. Бул милдет, туугандар, мына ушул эреже бир гана ыймандуу адамдардан гана талап кылынат. Эмне үчүн дегенде, туугандар, Аллах субхана ва таала Куран Каримдин бир аятында: «Фаман юмин биллах», кимде ким Аллах субхана ва таалага ишенген болсо, мына ошол ишенип, анан шайтанга жана ошол шайтандын чакырган капырлыгына, бул инсан ал нерсени четке кагып,
ага капыр болуп, Аллах Таалага ыймандуу болсо, бул инсан демек абдан бекем бир арканды, мына ошол бекем динди кармаптыр. Деп Аллах Субхана Тааала Куран Керимде айтат. Мына ошол такуа сезими туугандар биз үчүн мусулман адамдар үчүн керек. Бул капырлардан биз бул нерсени талап кылбайбыз. Фаман ша фалюмин ва ман ша фалякфур. Калаган инсан ыймандуу болот, калаган инсан капыр болот. Ал өзүнүн ыктыяры. Ла икраха фид-дин. Кот табайяна рушту мин аль-гой. Бул динде эч кандай мажбурлук жок. Аллах Тааланын ислам динине биз мажбурлук менен эч кимди ушундай жетелеп, бул адамды күч менен киргизип, Кудайдан коркуп мусулман бол, ибадат кыл деп эч мажбурлабайбыз. Туугандар, бул дүйнөдөгү ошол жакшылык менен жамандык, хидаят менен мына ошол капырлык, бул нерселер даана ажыралып калды. Бардыгыбызга белгилүү. Ошондуктан туугандар, мына инсан канчалык туугандар өзүнүн каалоолоруна каршы келсе, жана бул инсан ошол адамдын жүрөгүнөгү келген баягы адамдагы эң күлүк болгон ою, мына ошол оюна келген азгырыктар, ушул түрдүү нерселер адамдын табиятындагы ошол жамандыкка жана бир күнөөгө болгон ушундай умтулуу, ушундай бир сезимдерди бул инсан өзүнөн кайтарып, ушул нерсени өзүнөн жок кылганы аракет кылып турса, мына ошол иншаллах аракети ошол чындыгында бул дарылай турган чыныгы бир дарылык касиети бар аракет деп биз ушул нерсени билебиз. Бул дегени инсан өзүнүн каалоолору, өзүнүн сезиминдеги жамандыкка болгон умтулуу, мына ушундай бир нерселердин баарын жеңип үстөмдүк кыла турган болсо, мына ошол кесте туугандар, мына ошол инсандын жашоосунда анын Аллах менен болгон мамилеси, ошондой эле калың калк менен, коомчулук менен болгон мамилеси, бул адамдын мамилеси өзгөрөт. Мына ошол кесте биз туугандар такуалуулукту билебиз. Бүгүнкү биздин темабыз туугандар, мына ошол орозодогу Аллах субханаху ва тааланын бизге ушул такуалуулукту каалап, мына ошол орозону биз үчүн Аллах Таала парыз кылган болчу. Ошондуктан пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламдын хадисин биз ар бир сабактарыбызда кайталап айтып жаттык. Маллам яда кабла зур ва амала бихи фалайса лиллахи хажатун фи ай яда таамаху ва шарабаху деген пайгамбарыбыздын хадисин айттык. Бул хадисте кайсы бир инсан эгерде калпты таштабаса, мусулман адам, чалбаңыздар. Калпты калтырбаса, жана ошол калп менен жашаганды токтотпосо, бул адамдын эртеден кеч чаңкап же эртеден кеч курсагы ач болуп жүрүшүндө Аллах Тааланын эч кандай бул адамда андай муктаждыгы жок деди. Кудайга бул нерсенин кереги жок деди. Эмне үчүн десе, туугандар, бул ороздон болгон негизги максат Кудайдан болгон такуа, Аллах Таалага болгон коркуу сезим жүрөгүндө пайда болуш керек эле. Бирок бул инсан ороздон болгон алган пайдасы эртеден кечке бул адамдын нерв болуп, ошол тамак жебестен, чаңкаса суу иче албастан ошол нерв болуп, нерви кайнап, бул адам жакшылык жака өзгөргөндөн бул адамдын нерви мындан дагы күчтүү болуп кетти. Туугандар, бул инсан орозодон чыккандан кийин бул орозо айы кирген кезде мисалы бул нормальный бир абалда болуп туруп, анан орозо бүткөндөн кийин чыкканда бул адам ушунчалык нервтери жайында эмес. Бул адамдын ички жан дүйнөсү от менен алооланып турган болсо, албетте бул инсанга орозонун эч кандай пайдасы тийбегендиги, бул адам жакшылык жака өзгөрбөгөндүгүн биз даана бул адамдын жүрүш турушунан, бул адамдын сүйлөгөн сөздөрүнөн, бул адамдын башка адамдар менен болгон мамилесинен бул даана биз үчүн көрүнүп турат. Бул нерсе туугандар, баягы айтып коет го, кээ бир нерселерди көрүш үчүн даана болуп турган нерсени, бул невооруженным глазом деп коет, ошол көзгө, көз айнек же болбосо бир
микроскоп, ошондой приборлордун эч кандай кажети жок, бул дана айкын көрүнүп турган нерсени эч жөн эле көрсө болот. Дүрбүнүн кереги жок ал нерселерди көрүү. Бирок туугандар, мен ушул жерде дагы бир нерсеге токтолуп кетмекчимин. Бул албетте Аллах Субханаху ва Тааланын Куран Кариме, Аллах Тааланын аяттары, Кудайдын ушул керемет сөздөрү. Мына ушул керемет сөздөрүндө жараткан Аллах Таала айтып атат. Аллах Субханаху ва Таала айтып атат. Бул баягы инсандын фа ин таваллау, Аллах Таала айтат, эгерде силер ушул Кудайдын буйрган нерселеринен, Пайгамбар Мухаммад алейхиссаламдын алып келген таалимдеринен, мына ушул шарият өкүмдөрүнө силер баш тарта турган болсоңор, фа хал асайтум ин таваллайтум ан туфсиду фил арди ва тукаттиу архамакум. Аллах Таала мына ушул жерде айтат, эгерде силер баш тартып ушул шарият, иман, Кудайдан баш тартып силер кете турган болсоңор, силер жер бетинде бузукулук кылып, ва тукаттиу архамакум, Кудай буйрук кылган эң жакын адамдар менен силер мамилеңерди үзүп. Бул адамдардын ушундай болушун Аллах Субхана ва Таала улаика يلعنهم الله الله سبحانه وتعالى بلارد وشنداي قرغش الله سبحانه وتعالى لعنهم الله الله تعالى بلارد قرغش تيب كدايدن قرغش تيب فأصمهم وأعمى أبصارهم وشل قرغشتن نتيجة إمني ولغندون الله سبحانه وتعالى توغندر من چالباغلا ديسم азыр бир аз токтотуп турам, өчүрүп жараткан Аллах Тааланын ушул адамдарга тийген каргышын туугандар биз кандайча билебиз? Мисалы Кудайдын каргышы тийген болсо, бул сөзсүз түрдө бул адам таптакыр баспастан, бул паралич болуп, бир жерде кор болуп жатып калыш керекпи? Сөзсүз түрдө ошондой абалга түшүп калыш керекпи? Же болбосо Кудайдын каргышы тийген болсо, бул инсан таптакыр эле бул материалдык бул жашоодон бул бир баягы адамдардын көпчүлүгүнө көзүнө көрүнгөндөй ушул материалдык ийгиликтен дагы бул кол жууш керек беле? Бул таптакыр бир жакырчылыкка түшүп ушундай бир кор абалга түшүп калышы шарт беле? Кудайдын каргышы тийсе дал ушундай абалга түшүп калышы шартпы? Жок, туугандар. Алла субхана тааламына ушул жердеги аяттын аягында булардын ошол ошентип Кудайдан баш тарткандар, Аллах тааланын дининен, шариятынан баш тарткан инсандардын Кудай таалаларга каргышы тийип, Кудайдын каргышы тийген инсандарды фа асаммахум ва аъма абсарахум, булардын кулактары дүлөй болуп калды. Жана бул адамдардын көздөрү сокур болуп калды. Алла субхана тааала булардын көз кулактарын дүлөй кылды жана буларды сокур кылып койду дейт. Бул дегени материалдык жактан ошол кулагы эч нерсени укпай бул ушундай бир кар болуп калган жок. Булардын көзү физически булардын көздөрү сокур болуп эч нерсени көрбөй калган жок. Булар көрүп атат, булар угат. Бирок туугандар, буларга руханий жактан мына ошол адамдарга Кудайдын каргышы тийген болсо, бул дүйнөдөгү рух, адамдын жаны, бул дүйнөдө эң кымбат ушунчалык бир баасы жок ушундай бир укмуш нерсе бул Аллах Тааланын хидаяты болчу, Кудайдын ыраазылыгына жете турган жол болчу. Бул инсандын акыркы финишный стадиясы ошол бейишке кире турган, бейишке алып бара турган жол болчу. Ошондуктан бейишке кирип жаткан инсандар, ыймандуу адамдар мына ушул тар дүйнөнүн жашоосун кечирип, анан акыретке барганда Алла субхана ва тааланын чексиз бир мээримине бөлөнүп бейишке кирип бараткан кезде булардын ушунчалык кубанганынан
сүйлеген сөздері «Альхамдулиллахиллади хадана лихада, вама кунна линахтади лауля ан хадан Алла». Жараткан Аллах Таала ушул биздин бизге мына ушундай туура жолду тартуулап койгон үчүн Аллах Таалага мактоолор болсун. Биз өзүбүз эч качан бул жолду тапмак эмеспиз. Алланын разылыгына, Кудайдын ушул бейишине, түбөлүк Аллах Тааланын пендесине калган ушул рахатына, чексиз Аллах Тааланын боорукерлиги ушундай мээримине биз жолду өзүбүз тапмак эмеспиз. Бизге туугандар бул Аллах Субханаху ва Таала берди ушул нерсени. Кудайга шүгүр деп Аллах Таалага биз шүгүр келтиребиз. Ошондуктан демек инсан эгерде кулагы дүлөй болуп, бул инсан көзү сокур болуп, адам үчүн эң зарыл болгон керек болсо бул жашоодо туугандар ар бир нерсенин адамдын ушул биологиялык мына ошол жашоосу уланышы үчүн мисалы ар бир нерсенин өзүнүн баягы орду болот. Баягы первостепенный, биринчи ордундагы зарылдыгы, андан кийинки дегендей. Мисалы инсан 70% анын организми баягы жидкость, суусун ушундай суюктуктан тургандыктан бул инсан суу жок. Бул көпкө узабайт. Бирок адам жегени тамагы жок болсо, бирок суу бар, тамак жок боло турган болсо, бул адам көпкө бир айдан көп убакыт, 40 күн бул инсан жашашы мүмкүн. Тамагы жок. Эч нерсе жебестен, бирок суу ичип инсан жашашы мүмкүн. А суу жок болсо, бул адам көпкө узабайт. Бул адамдын организмде ошол бат эле инсандын обезваживание деп болсо, ошол баягы суу чыгып, бул адам бат өлүп калат. Ошондуктан суунун орду боло турган болсо, бул суусуз инсан канча күндө өлүп калышы мүмкүн. Ал эми кислород деген нерсе бар, ал кислород туугандар, бул кислороду жок, биз дем албасак, эгерде бул 1.5 минут, 2 минут, 3 мүнөткө деле созулбай биз ушул дүйнөдөн кош айтышыбыз мүмкүн. Зарылдык ушундай. Бул нерселер албетте адамдын биологиялык өлүмүн алып келет. Рухтун жандан чыгышы, дененин ошол азаптан кутулушу. Бирок туугандар, эгерде бул инсан тирүү болуп турса, бирок бул инсандын жүрөгүнө ийман, Аллах Таалага болгон ишеним кирбесе, Аллах Тааланын туура жолу, ошол бейишке алып бара турган жол бул адамдын кулагына акыйкат, чындык, Курандын аяттары, пайгамбардын хадистери кирбесе, шариаттын таалимдери кирбесе, бул адам ошол чындык, акыйкатты көзү менен Аллах Тааланын аяттарын бул көрбөсө, мындан өткөн дагы каргыш барбы? Мындан да өткөн каргыш барбы? Ошондуктан туугандар, абдан кооптуу абал. Мына ошол фасаммахум ва аъма абсарахум деген Аллах Таала мына ошол алардын ушундай кулагы укпастан көздөрү сокур болуп калышы, мына ошол акыйкат чындыкты көрбөй калышы. Туугандар, сабагыбызды улантабыз. Бүгүн биздин кеп кылып жаткан темабыз, урматтуу бир туугандар, жаңы кошулгандар бар болсо, биз урматтуу бир туугандар бүгүн ушул ыйык ороздон биз баардыгыбыз чыктык. Аллах Тааладан биз үмүт кылганыбыз албетте ушул ороздон такваалуулук деген нерсени Аллах Таала бизден ушул нерсени каалаган болчу ороздон. Орозону биз албетте Аллахым алыс кылсын, ниетибиз баягы диета сактап, ороздон арыктап, ошол бир гана ошол бир медициналык жактан болгон бир пайдалар эмес, биз ороздон нак да Аллах Тааланын бизден каалаган нерсеси бул таква деген сезимди арттыруу. Мына ошол таква сезим менен биз чыгышыбызды Аллах Субхана Таала ушул нерсени бизден каалаган болчу. Ошондуктан туугандар, биз бүгүн биринчи жума, мынакей ороздон кийинки болгон биринчи жума күнүбүз бүгүн. Бүгүн биз ошол такваалуулугубузду белгилерине кичине токтолуп кетсек. Эмне үчүн дегенде туугандар, биз көп нерселерге маани бербестен, ошол көп нерседен, шариаттыбыздан, динибизден болгон ошо биздин билимибиз абдан тайкы болгондуктан биз эң акыркы орунда биз ушул нерсеге мамиле кылып калдык. Динибиздеги болгон талап эрежелерге биз эң акыркы орунду беребиз. Биринчи биз өзүбүздүн ушул материалдык бул жашообузга көңүлүбүздү бурабыз дагы, анан кийин
тугандар биз эң акыркы кесте анан Кудайга. Бул өзү негизи туура эмес нерсе. Эмне үчүн дегенде бул жашоону Аллах Таала жараткан. Адам затын Аллах Таала жараткан. Адам затын Аллах өзүнө сыйынып мусулман болуп жашаш үчүн адамзат бактылуу болуп жашаш үчүн Аллах Таала ушинтип жараткан. Бирок биз бул жаратылыштан болгон негизги максатты биз унутуп коюп, бүгүнкү биздин жашап жаткан биздин эрежебиз, биздин маңызыбыз мындай болуп калды. Биз бул дүйнөдөгү жашап жатканыбыз жеп ичип бул дүйнөдөгү ошол экинчи орундагы турган нерселерди ишке ашыруу менен биз жашап калдык. Мисалы, баягы макал бар эмеспи? Адам деген ошол жашоодон болгон биринчи милдетин аткарыш үчүн баланы тарбиялаш керек, анан дарак отургуш керек, анан үй салыш керек деп коет. Мына ошол нерсени аткарса, ушу менен бул жашоодогу бир максатын ишке ашырып койду дегенде, бул эң чоң жаңылыш. Аллах Таала ва ма халактул джинна вал инса илля лиябудун. Джин затын адам затын мага сыйынуу үчүн жаратканмын дейт. Ошондуктан биз мусулмандар жейбиз, ичебиз жашаш үчүн, а жашайбыз биз Аллахка ибадат кылыш үчүн. А капырлар, иманы жок адамдар алар жашашат жеш үчүн, жыргаш үчүн жашашат. Ошондуктан туугандар, бүгүн мына ошол биз ошол такваалуулуктун белгисине эми токтолуп кетебиз. Эмне үчүн дегенде көптөгөн адамдар адын катарында албетте биз өзүбүз дагы биринчи орунда өзүбүз барбыз. Ошол дин тууралуу сүйлөгөн молдокелер, илимдүү инсандар бардыгыбызга бул тиешелүү нерсе. Периште бул дүйнөдө адамдар периште болуп калган эмес, ар бирибиздин кемчилик каталарыбыз бар. Ошондуктан инсан эгерде ошол баягы кайдыгерлик деген ошол эң чоң проблемадан адам кутула турган болсо, кайдыгерлик. Жана ошондой эле адамдын жасап жаткан баягы жагымсыз, Кудайга жакпаган күнөө иштерге бул инсандын ушунчалык бир жеңил мамиле кылышы, ошол нерсеге бир жеңил ойлук менен бул нерсеге карашы. Мисалы, инсан күнөө жасап атса, бул нерсе эч кандай бул адамдын баягы маанайын чөктүрбөйт, маанайы бул нерседен чөкпөйт. Эмне үчүн дегенде, баягы жасап жаткан күнөөсү бул биринчиден бул күнөө экенин бул адам аңдап түшүнбөйт. Ошондуктан бул бар эле кылып атпай билет. Бул биздин эң чоң жаңылышыбыз, бул биз тегерегибиздеги көпчүлүктүн жасап жаткан ишин, алардын кечирип жаткан жашоосун карап туруп, биз ошолорго карап туруп анан кийин бир массаж жасайбыз. Туугандар, эгерде акыйкат менен ошол чындык өлчөм менен же болбосо бир көлөм менен баалана турган болсо, туугандар, анда акыйкат менен чындыктын орду башка жерде болмок. Туугандар, мисалы, бүгүн жер жүзүндө 7 миллиард тирүү ушул адамдар, 7 миллиард калк жашай турган болсо, 1,5 миллиард, 2 миллиардка жакыны мусулман болсо, алардан эң көбүн түзгөн, мисалы, христиандар алардан көбүн түзөт. Отпарас, бутпарастарды алып көрө турган болсок, миллиардда булар эки эсе келет, мисалы, мусулмандардан көп. Ошондуктан ал көлөм менен өлчөм эч качан бул чындык, акыйкат дегенди аңдатпайт. Ушул нерсени биз жакшы билишибиз керек. Адамдын жасап жаткан иштери, адамдын сүйлөп жаткан нерселери, бул нерселерге эч кандай маани бербестен адам өмүрүн улантып кете бере турган болсо, өзүн сүйлөгөн сөзүн отчет бербейт, бул адам жасаган нерсесин эч качан кыймыл аракетин отчет бербейт, бул адам эгерде бир жаман нерсе бирөөнүн көңүлүн оорутуп, бирөөгө зулум кылган болсо, бул адам ал нерседен жүрөгү сыгылбайт, бул нерсе бул адамдын жүрөгүн оорутпайт. Ошондуктан бул нерселерден инсан кутулуп, ошондой нерселерден кутулса, жүрөгү оорой баштаса, бирөөгө жамандык кылган болсо, ошол нерседен ичи ачынса, бул бушайман болуп аттең кыла турган болсо, анан ошол жерде бул натыйжасы ошол баягы жүрөгү сыгылып жаткан абалдан кутулуу жолу бул Аллах Таалага бул кайрылып, Кудайдын айткан нерсесин аткарууга, Пайгамбар Мухаммад алейхиссаламды көрсөткөн нерсесин аткарууга бул аракет кылып баштаса, туугандар, мына ошол инсандын ошол
жасап жаткан кадамы бул такуалуу адамдардын сапаттары деп биз айтабыз. Эмне үчүн дегенде туугандар, Аллах субханаху ва таала Куран-ы Каримдин бир аятында айтып атат: "Иннал ладина такау иза массахум таифум минаш шайтан тадаккару фа идахум мубсирун" деп Аллах Таала А'раф сүрөсүндө мына ошол такуалуу адамдардын, туугандар, такуалуу инсан деген бул биз инсан болдук, адам мусулман болгондо дагы, же болбосо аалым болуп кетсе дагы, укмуш бул шайх болуп кетсе дагы, бул инсандык табияты муну таштап кеткен жок, бул баягы адамдык табияттын ордуна бир периштенин табияты кирип калган жок. Ошондуктан бул инсандын, биздин аталышыбыз инсан деген бул буквалдык мына сөздүк котормосу араб тилинен инсан деген бул унутчак дегенди аңдатат. Унутчак деген сапат бизде бул бизге таандык, туугандар. Ошондуктан биз бат унутабыз, жакшылыктарды бат унутабыз, убадабызды бат унутабыз, мойнубуздагы милдеттерди бат унутабыз. Бирок биз унутпаган жактарыбыз, бирөө капа кылса ал нерсени унутпайбыз. Бирөө бизге карсы болсо ал нерсени биз унутпайбыз. Өзүбүздүн акыларыбызды биз унутпайбыз. Ошондуктан туугандар, бул ошол унутчак инсан, ошол такуалуу болсо дагы, бул такуалуу инсан дагы ошондой бир кемчилик, катага жол коюп, катага жол койсо, Аллах Таала айтып атат: "Иннал ладина такау", такуалуу адамдарды, "иза массахум таифум минаш шайтан", бул адам бир аз ошол шайтандын азгырыгына алдырып койгон кезде бул адамдар жүрөгү сыгылып баштады. Эмне үчүн дегенде бул жагымсыз нерсе ыймандуу адамдын жүрөгүндө бул рахат алып келип, бул адамды рахаттандыра турган нерсе эмес, туугандар. Мисалы, билесиздер, кээ бир адамдар бар, мисалы табиятынан, туугандар, баягы бизде кыргыздарда айтылган бир сөз бар эмеспи? Бизде ошол мусулмандар, бизде ыйманыбыз бар, бирок бизде ынсап жок. А орустарда болсо баягы буларда ыйман жок, бирок ынсап бар деп бул айтылган сөз дагы, булардагы убадада туруу, сөздө туруу, пунктуалдуулук, же болбосо ушулардын сүйлөгөн сөзүндө чындыктын болушу, ал эми биз азиат болуп, биздин восток, чыгыш калкы болуп, восток дело тонкое дегенде бирди бул жерде сүйлөп, экинчини ал жакка барып, ал жакта башканы сүйлөп, адамдардын ортосунан бензин куюп, ошентип мамилелерди өрттөп жүргөн биз калп мусулмандардын арасынан чыгып атат. Ошондуктан туугандар, шайтандын азгырыгы эгерде ошол инсандарды, такуалуу адамдарга кандайдыр бир жерден бир катачылык сөзүндө же кылган бир ишинде катачылык кете турган болсо, тадаккару, булар кудайды эстеп зикир кылып, мына ошол жерде албетте бул кылган катачылыгы бул адамдын жүрөгүн сыгып баштады. Бул адам кыжалат болуп баштады, бул адам уйкусун жоготту, бул адам баягы тамак жей турган аппетитин жоготту. Эмне үчүн дегенде бул адам туура эмес кадамга жол коюп койду. Ошондуктан бул адам сыгылгандыгынан кудайга тобо кылды. Тадаккару фаидахум мубсирун, Аллах Таала айтат, мынакей булар эстеди дагы эми өздөрүнүн ошол катасын даана билишип, чындык акыйкат кайсыл жерде экен, даана ошол нерсени көрүп, булар туура жолду тутушту. Такуалуу инсандардын абалы ушундай, туугандар. Ал эми баягы хронический бир оору болуп калган инсандар тирилиги ошол калп менен, жалган менен болуп жүргөндөр бул нерсени сезбеши мүмкүн. Биздин жашоо мына ошол баягы союздан кийин, социализмден кийин биз капитализмге өткөн кезде, анан кийин биз баягы дүйнөгө болгон умтулуубуз башкабыз, адамдардын көз карашы дагы өзгөрүп баштады. Ошондуктан бүгүнкү күндө шылуундук менен алектенген адамдарды алдап, ошондой тирилигин жасап, өзүнчө американский баягы мечталарга жетип аткан инсандар абдан булар акылдуу болушуп, ал эми ал нерседен кур калган адамдар булар бүгүнкү бизде ушундай модный терминге айланган лох болуп калышты. Бул деген нерсе өзү жакшы эмес. Жаңы эле бизге кошулган туугандарыбыз болсо, урматтуу бир туугандар, биз бүгүнкү темабыз мына ошол кече күнү ошол жүрөгүбүздөгү бир эң сүйкүмдүү, эң жакын адам менен баягы коштошкон кезде адам жүрөгү сыгылып баштагандай орозо менен коштошкон күнүбүз ушундай болду.
тогандар баягы ошол ибадат, ошол нерселер бул канчалык инсанга жүрөгүнө рахат тартуулайт. Мына ошол күндөрдөн биз айрылдык. Алла субхана ва таала мына ошол орозонун саналуу күндөр экендигин, айяма маъдудат деп айтты. Эми ошол саналуу күндөрүбүз туугандар бизге ошол такваалуулук менен чыныгы ушул ороздон болгон негизги максат ушул Кудайдан болгон коркуу, таква болуу деген ошондой сезим бизге канчалык деңгээлде жүрөгүбүзгө кирди. Ошол орозонун тарбиялык касиети канчалык деңгээлде бизди жашообузду, биздин жашообузду оңдоду. Таасири кандай болду? Мына ошол тууралуу кеп кылып жатабыз. Бүгүн биздин кылып жаткан темабыз, урматтуу бир туугандар, ошол такваалуулук жана ошол такваалуулукка таандык болгон көрүнүштөр, мына ошол нерсе тууралуу кеп кылып жатабыз. Суроолор келип атат. Туугандар, биз суроолорго ушул эфирдин арасында иншаллах темабызды айткыча арадан суроолорго дагы жооп берип кете беребиз. Ассаламу алейкум, Шавваль айындагы орозону кайсы числодон кармаса болот, толук маалымат берсеңиз деп кайрылыптыр. Туугандар, пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям ман сама рамадана фа атбааху ситтан мин шавваль кана сиямуху ка сиями ад-дахри дейт. Кимдегим орозо айын кармаган болсо, андан кийин ошол 6 шавальдын 6 күнүн кошо кармап улап берсе, ошол инсандын кармаган орозосу бул 1 жылдык орозо менен барабар болот дейт. Ошол жерде дагы бир козголгон маселе бар. Мисалы, орозонун ичинде мисалы кээ бир эжеке карындаштарыбыз ошол үзүрлүү күндөрү келип калып, мисалы орозосу үзгүлтүккө учурады. Алардын мойнунда мисалы ошол канча күн калган болсо ошол карыздарын кармап бериш керек. Демек, же болбосо кээ бирлер мусапыр болду, кээ бирлер дагы бир башкача үзүрлөр менен оору себептүү мисалы каза күндөрү болуп калды. Ошондуктан каза күндөрүн биринчи кармап, андан кийин шавальды кармап беришеби, же болбосо биринчи орунда милдеттүү түрдө казаны кармап кармаш керекпи, андан кийин шавальды тутуш керекпи, же боло береби деген маселеге туугандар иншаллах баардыгы боло берет, Куда кааласа. Эмне үчүн дегенде туугандар, кана минкум марда ау аля сафарин фа иддату мин айямин ухор деп Аллах таала ушул оорукчан жана мусапыр болуп жүргөн адамдарга ооз ачканы уруксат берип, алардын ошол кийин казасын иддатун мин айямин ухор деп башка белгисиз күндөргө Аллах таала башка күндөрдөн деп конкреттүү түрдө бул жерде кайсы күндөр, кайсы айдан экенин белгиленген жок. Ошондуктан иншаллах кийинки орозонун кирип келиши нечейин убакыт узун кеңири болгондуктан иншаллах бул шавальды кармап, анан кийин парыздын ошол казалардын дагы иншаллах кармаса болот. Же болбосо жок, казаны кармаймын, андан кийин шавальды кармайм десе ал дагы мүмкүн. Эмне үчүн дегенде туугандар, албетте эми шавваль бул дагы саналуу күндөр, бир эле ай. Ал эми кийинки орозго чейин дагы 1 жыл мөөнөтүбүз бар. Ошондуктан эми албетте тездетип кармаса жакшы болот. Шавальды үзбөстөн 6 күн кылып кармап берсеңиз болот, же болбосо ортодон бир күн аттап үзүп болсо дагы ушул шавваль айынан кармап берсеңиз ал дагы иншаллах эсеп болот, Куда кааласа. Албетте эми тездетип ошол нерсени карыздарды дагы шавальды дагы акырына чейин такыбастан эртелетип кылса, бул дагы Алла субхана ва таалага жаккан нерселерден. Туугандар, ва ажилту илейка рабби литардо, жараткан Аллахым сенин ыраазылыгың үчүн деп туруп мен ошол баягы ылдамдык менен тездик менен кылган нерселеримдин баары Кудайым сенин ыраазылыгың үчүн деп качан ажалыбыз келип калышын биз албетте билбейбиз. Ошондуктан аракет кылып тездеткенибиз дагы жакшы иншаллах. Туугандар, ушул ассалам алейкум Яжуч Мажуч жөнүндө айтып берсеңиз Алла ыраазы болсун дейт. Туугандар, Яжуч Мажуч тууралуу бул Куранда бар. Кээ бир ушул мусулман туугандар ушул нерсеге бир кандайдыр бир жомок айтылып жаткандай сыяктуу мамиле кылып ошондой көңүл бурганы бул жакшы нерсе эмес туугандар. Бул калпты Сулайман алейхиссалям
ошол баягы ошол калкты буларды ошол темир, металл, ушул нерселер менен баары менен куюп туруп жер астында ошондой киргизип камап койгону бул чындык. Пайгамбарыбыз Мухаммед алейхиссалам бул тууралуу көп хадистери бар. Булар кыяматка жакын калган кезде чыга турган калк. Китептерде булардын көрүнүшүн, булардын келбетин укмуш сүрөттөлгөн жерлер бар. Ошондуктан 9-чу кылымдарда урматтуу бир туугандар баягы Чыңгыз хан монголдор, монгол татарлар ошол Чыңгыз хандын баягы баты деп булардан кийин баягы ошо монголдор последнему морю деп баягы Ян деген жазуучу бар эмеспи, жазып ушулар тууралуу жазган акыркы ошол деңизге чейин деп булар Самарканд, Бухара, Ирак, Сирия ошол жактардын баарын талкалашып ошондой мусулмандардын көбүн канын төккөн ушундай калк болгон. Ушул мына ошол адамдардын кандайдыр бир сүрөттөмөлөрү, ошолордун жүздөрү, анан баягы жүндүү десе ошол Ирактагы турган адамдар булар монголдор кирип келгенде булар ошол Яжуч Мажучтар экен деп Яжуч Мажуч каршы адам заты туруу мындай аларга отпор каршылык көрсөтө албастыгы тууралуу дагы маалыматтар бар. Ошондуктан көпчүлүгү ошентип баягы Яжуч Мажуч деп монголдордон коркуп кеткен мусулмандар дагы тарыхта болгон туугандар. Бул реалдуу тарыхтагы нерселер. Мисалы мас болуп бир монгол кел атып бир арабты ушул жерден жылбай туруп туруп мен азыр кирип азыр кайра чыгамын деп туруп кирип кылычын алып чыгып баягы мас болгон ошол чыкканга чейин коркуп турган ошондой сүрөттөр да кудай сактасын ушундай нерселер болгон. Бирок ошол негизинде бүгүн мисалы кээ бирлер буну мына ошол Кытай калкы абдан көбөйүп кетти, бардык нерсени жейт, баягы кыймылдаганын баарын жеп атат, мына ошол Кытайлар ушул Яжуч Мажуч болсо керек деп айтат. Жок туугандар, ал дагы эмес. Яжуч Мажучтар булар жер астында, булар чыккан жок. Булар чыкканда туугандар биз бүгүнкү күндөгү эми биз азыркы мисалы замандаштарыбыз бул нерсени көрбөй да калышы мүмкүн, биздин керек болсо неберелерибиз да бул нерсени көрбөй калышы мүмкүн. Кудай сактасын, албетте ошол Даджалдын ушул Яжуч Мажучтун ушундай проблемаларды көрбөстөн албетте бул дүйнөдөн өтүп кеткен биз үчүн чоң бир кудайдын берген дагы бир нематы деп айтсак болот. Эмне үчүн дегенде булар ушундай калк, булар адамдарын өздөрүн Яжуч Мажучтар өздөрүн жерге көмүп жерге бербейт. Булар өлгөнүн тирүүлөй ошол жерде өлгөн өлгөндөй ошол жерден жеп жолун улантып кете бере турган ушундай бир укмуш бир жапайы сыяктуу болгон калк. Кудайым сактасын, бул чындык, бул бар нерсе. Биз дайыма айтабыз, анан кийин булардын бүгүн кайсыл жерде паланча жерде же чаткалдын тоосунда экен, анан баяктан тааптыр деп туугандар, анын бизге кызыгы жок. Эгерде бул нерсе бизде актуалдуу мусулман үммөтү үчүн, Мухаммед алейхиссалам үммөтү үчүн бул ошолордун координаты жашырылган жери зарыл болсо, бул нерсени пайгамбарыбыз Мухаммед алейхиссалам биз үчүн айтып кетмек. Бул нерсе сыр бойдон калган. Ошондуктан биз бүгүнкү күндөгү өзүбүздүн нафсибизди, шайтаныбызды жеңгени башыбызга милдеттүү болгон нерсе менен алектенгенибиз биз үчүн зарыл. Бүгүнкү күндө такуалуу болуп жашаганыбыз биз үчүн ошол зарыл. Алыстагы нерсени издебей. Ассалому алейкум, мен карзым бар, бир ишти баштадым эле ошондо карзга кирип кеттим, жакындарымдан карз сурап турсам баары азыр жок эле дейт, эмне кыларын билбей калдым дейт. Алейкум салам, Аллах субханала таала сиздин абалыңызды жеңил кылсын. Бул дагы бир кудайдын берген сизге сыноосу. Туугандар туугандын, достун, жакындардын канчалык деңгээлде ошол адамга калыс, жүрөгү түз экендигин мына инсандын ушундай абалы чечип коет. Эмне үчүн дегенде колуңда бар кезде сен кимдин чыныгы дос же болбосо чыныгы сага жүрөгү түз экенин билбеген инсан мына ушундай баары
сенден баш тартып, ишиң жүрүшпөй турганда мына ошол кесте бар даана көрүнүп калат. Иншаллах, инна маал усри юсра, инна маал усри юсра деп Алла субхана тала эки рет мына ушул аятты кайтады. Ошол кыйынчылык башыңыздагы ушул материалдык кыйынчылыгыңыз, башыңыздагы ушул карзыңыз бул дагы убактылуу экендигин, сиздин ошол жаныңызда ошол иншаллах Кудайдын берген жеңилдиги дагы кошо жүрөт. Иншаллах Кудайдан дуа кылып, Аллахка ибадат кылып, Аллахтан жардам сураганды, Кудайга таянганды эч качан унутпаңыз. Иншаллах Кудайым ваман яттакиллаха яжаал лаху махража ва йарзукху мин хайсу ла яхтасиб деп Аллах таала эч качан калп сүйлөгөн жөндөн жөн убаданы оңго солго бере бере турган сөзүнө бир баасы жок болгон, салмагы жок болгон зат эмес. Аллах субхана таала Куран Каримдин ээси, бул кереметтүү Курандын ээси болгон Кудай эч качан жалган сүйлөйт, убадасында турган зат. Ошондуктан Аллах айтып атат, кимде ким Аллах тааладан такуа кыла турган болсо, Кудайдан такуалуулук менен Аллахка болгон ийман, ишеним менен жашай турган болсо, иншаллах бул инсандын кандай башындагы турган кыйын абалдар болбосун, ошол кыйын абалдан дагы чыгар жерин таап, бул адамдын күтпөгөн жагынан иншаллах Аллах материалдык ошондой ырыскысын дагы Кудайым жеткирип болот деп Куранда айткан. Ошондуктан Аллахка болгон байланышыңызды үзбөңүз. Туугандар, мына ушул жерде ошол тууган достор деген суроолор да келип калат. Мисалы, мына бул жерде бир тууганыбыз мындай суроо берип атат: ассаламу алейкум, бир туугандын ортосун ыраткан адам кийин кандай жоопко тартылат дейт? Кандай жоопко тартылат дейт? Туугандар, бир күнү пайгамбарыбыздын бир хадисин азыр айтып кетейин. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтып атат, бир инсан бир сөз сүйлөйт дейт, ошол оозунан чыккан сөзгө маани бербейт дейт, сүйлөп койду. Баягы бизде айтылат го, ооздон чыккан баягы айтат го, баягы чыгып кеткен сөз бул баягы чымчык эмес, аны кайра кайрып кармап тутуп ала тургандайчы. Бул адамдын оозунан чыккан сөз бул ок сыяктуу, бул чыгып кетти. Ошондуктан сүйлөгөн сөзүнө маани бербей сүйлөп койгон инсан дейт пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтат, ошо сүйлөп коюп Аллахтын каарына учурап 70 жылдык тозоктун төрүнө 70 жыл учат дейт. Ошол 70 жыл учуп барып, ошол тозоктун бир төрүнө 70 жыл учуп бара турган ошондой бир төрүндө күйө турган абалга барып калат. Ошол нерсеге татыктуу, ылайыктуу болуп калат деп пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты. Бир күнү биздин ошол Айша энебиз, пайгамбарыбыз Мухаммед алейхиссаламдын эң сүйкүмдүү жары болгон Айша энебиз, туугандар, бир күнү оозунан бир сөз чыгып калды. Ошол пайгамбарыбыз Мухаммед алейхиссаламга ошол сөзү дагы жакпай калды дагы. Анан кийин пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям Айша энебизге карап айтты: Айша сыддыктын кызы, сен азыр сүйлөгөн сөзүң менен, деди, ушундай бир сөздү сүйлөдүң, деди, эгерде сен сүйлөгөн нерсеңди азыр деңиз суусуна аралаштырып салып коюп турган болсок, деңиздин баарын булгайт болчу, деди. Деңизди булгап салат сенин сүйлөгөн сөзүң, деди. Ошондуктан туугандар, мына ушул баягы адамдардын, бир туугандардын ортосун бузуп ыдыратып жаткан адам бул эң чоң күнөөгө батат. Эмне үчүн дегенде, эки бир туугандар мамилесин үзсө, пайгамбарыбыз Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям айтып атат: ла ядхулул жанната катиу рахим. Катиу рахим, баягы тууган урук менен мамилесин үзгөн адамдар булар бейишке кирбейт, деди. Бейишке кирбейт, деди. Ошондуктан бул нерсеге абдан катуу көңүл буруш керек. Аллах таала буйурган нерсе, баягы жогоруда айтпадыкпы, Аллах тааланын каргышы тийген адамдар деп, Алланын каргышы тийген адамдар: фахал асайтум ин таваллайтум ан туфсиду фил арди ва тукаттиу архамакум, деп жер бетиндеги бузукулук нерселерди жасап, анан кийин ошондой тууган уруктар менен мамилени силер үзүп баштайсыңар, деди. Ошондуктан туугандар, мына ошол ортодо ыдыратып ошентип баягы керосин куюп жүргөн адамдар иншаллах жазасын толугу менен иншаллах алышат, Кудай кааласа. Туугандар, жашоодо ушундай бир адамдар бар, ушунчалык
аларды көрсөң окумуш мындай инсандар бар, туугандар аны көрсөң, ал адам менен бир мамиле кылсаң, ушунчалык баягы өзүнүн бир кирген образында ушунчалык бир чеберчилик менен өзүнүн жашоодогу ошол артисттик ролун укмуш аткаргандыгынан бул адамдын анча-мынча адамдар ошол кылып жаткан тымызын жамандыгын инсан көрбөй калышы мүмкүн. Бул адамдардын сүйлөгөнү, эч качан мисалы кээ бир инсандар ачууланганын ошол жүзүнөн көрсөтүп коюп аткан болсо, калпты укмуш баягынтип боетуп, пахта берип, башка кылып пахта коюп деп коет, ошондой нерселергеден алысыраак болгон инсан мисалы, бул адамдар укмуш ошондой чеберлер болот. Адамдардын ортосунда тымызын жүрүп, баягы тиги адам жаман, сени мындай деп атат, тигиндей бул деп антип түз сүйлөсө дагы макул, жок, андай кылбайт. Булар бардык нерсени баягы шахматтагы ход конём менен ошондой партияны ойношот да, адамдардын ортосун, мамилесин бузуп жүрөт. Алла субханава таала мындай адамдарды албетте жакшы көрбөйт, сүйбөйт. Пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллямдын бул тууралуу көп деген хадистери бар. Кудайым сактасын, мына ошондой адамдардан болуп калышын. Эң жаман нерсе. Сөз түрдү. Орозо тутканда бир күн калып кетсе кийин канча күн тутуш керек карызга дейт. Туугандар, эгерде ошол орозо туткан инсан өзүнүн эч кандай үзүрү жок, жөн эле чаңкап кеткени үчүн, курсак ачып кеткени үчүн ала жеп алайын, ичип алайын деп ачып жүргөн болсо, мына ошол адам 60 күн орозону үзбөстөн кармап бериш керек болот. Сүннөткө отургузуу. Туугандар, ошол кичинекей, кээ бирлер айтат, кичинекейинен билбей калат дейт. Эми кичинекей баланын ыйласа, кичинекей баланын тили жок, ооруган жерин бул айта албайт. Ошондуктан кичине сүннөткө отургузганда дагы кичине бир жери ооруп атканын арызданып айта турган, ошондой тилге тили келип калган кезде дагы отургузса бул жакшы болот. Иншалла баланын өтө маандай күн ысып турган кезде эмес, ушундай бир салкыныраак кезде иншалла карап жасасаңыздар болот иншалла. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Таксир менен кредитим бар, мен кылган ибадат жакшылыктарым соо жазылбайбы, рахмат дейт. Мындай туугандар, Алла субхана ва таала Куран Каримде мына ошол риба тууралуу, процент, кредит тууралуу Аллах таала бул нерсени билбей адамдар жасап жүргөн адамдар болушу мүмкүн. Ошондуктан буларды уже билип, бул нерсе күнөө экенин, Кудайга жакпаган нерсе экенин билген кезде Алла субхана ва таала айтып атат Куран Каримде, фалякум руусу амвалюкум, силерге ошол капиталдар, мисалы баягы процент бергендер бир гана ошол капиталды расул мал деп коет, ошол негизги берген основной ошол капиталды алгы, ла тадлимун ва ла тудламун, баягы бирөөгө зулум да жасабайсыңар, бирөөдөн зулум да албайсыңар дейт. Ошол капиталдын өзүн алып процентин токтотуу керек. Мына ошол нерсени биз билишибиз керек. Эми албетте мисалы кээ бир адамдар ошол нерсеге кирип калды, ал эми баягы мекемелер, албетте банковский моундай учреждениялар булар жөндөн жөн карызын кесип жибербейт. Ошондуктан ушул карызды үзүш керек, анан ошондон кийин бул нерсеге кайтпаш керек. Урматтуу бир туугандар, сабагыбызды улантабыз. Аллахым баардыгыбыздын кармаган орозолорубузду, жасаган ибадаттарыбызды Аллахым кабылдап, күнөөлөрүбүздү кечирип, акыреттеги даражаларыбызды көтөрүп, кабыр азап, тозок азаптын даамын татпастан туугандар бактылуу адамдардын катарына кошулуп, Алланын мээримине бөлөнгөн абалда түздөн түз бейишке кирип кеткен бактылуу инсандардын катарына Кудайым кошсун. Ассаламу алейкум, Иса алейхиссаламдын өлүмү тууралуу айтып бересизби дейт. Туугандар, бүгүн мына ушул Иса ибн Марьям. Иса ибн Марьям дейбиз. Иса ибн Марьям, Марьямдын уулу Иса алейхиссалам. Бул пайгамбар деп биз ишенебиз, ыйман келтиребиз. Аллах субханаху ва таала бул Иса алейхиссалам тууралуу Аллах таала бама каталуху ва ма салабуху валакин шуббиха лахум деп Аллах таала айтып атат. Бул Исаны эч ким өлтүргөн эмес, өлтүрүшкөн эмес. Мисалы азыр христиандар Исаны баягы крестке
қағышып рәспиәлі деп қойды. Аллах тағала айтады: "Вама салабуху" антып Исаны антып қағып дағы қойышқан емес. Валакин шуббиха лахум, ал Иса алейхиссаламның орнына басқа біреу болған. Ал мен Иса алейхиссалам 33 жасында туғандар, мынау сол өлімден Аллах тағала сақтап, бұл Иса алейхиссалам пайғамбарды асманға алып шығып кеткен, періште алып шығып кеткен. Құдай бұрса туғандар, мынау сол қиямат қайымдың дағы бір чоң белгілерінен бірі, иншааллах, мына бүгінгі өткенден бері көріп отырсыздар, сол жерде баяғы ұрыс, жанжал, тополон, тынбастан Сирияда Дамаск шары, мынау сол Сирияның Дамаск шарына періштелердің қанатында Иса алейхиссалам түшеді. 33 жасында шығып кеткен, иншааллах. Иса алейхиссалам келіп, адамдарды ислам дініне үгіттейді. Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллямдың шариатына шақырады. Миллиондаған ошол бүгін иудаизм жана ошондо христианство жолзо ошол ба православный же католик ошентип бөлүнүп азыр тутунуп аткан инсандардын миллиондоп жер жүзүндө исламды кабылдап пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссаламдын артынан ээрчишет. Иншааллах, бул акыйкат, бул чындык, иншааллах. Кудай бурса. Ошондуктан туугандар, бүгүн мен бая бирөө бул жерде жазып кетти, башка диндерди дагы биз сыйлап, албетте бизде баягы термин бул нерсе кирип калбадыбы, толеранттуулук дегендейчи, толеранттуулук. Биз туугандар, акыйкат, чындыкты биз айтабыз. Динге мажбурлук жок. Бирөөнү биз кылыч менен, автомат менен, күч менен ислам динине үгүттөп, биз ал нерсени тарапташы эмеспиз. Бирок туугандар, бир нерсени биз туура түшүнүшүбүз керек. Аллах субхана ва таала аамана ар-расулу бима унзила илейхи мин раббихи валь-муъминун. Элчи жана иймандуу инсандар баары ишеништи. Бул түшүрүлгөн нерсеге, Аллах субхана ва тааланын берген динине биз ийман келтирдик. Мына ошол аяттын арасында биз ла нуфаррику байна ахадин мир русули. Ла нуфаррику байна ахадин мир русули. Аллах тааланын жөнөткөн пайгамбарларынын бирин дагы биз жокко чыгарып четке какпайбыз. Муса алейхиссалам, мисалы Моисей деп атат. Ибрахим алейхиссаламды Авраам деп атат. Якуб, Яков дейт, Исаак дейт, Арон деп, мисалы ошолар аталыштары, мисалы буларда ошол библейский историяларда пайгамбарлардын аталышы башкача чыккан болсо, Куран Каримде бизде аталышы кичине өзгөчөлүк, бирок маңызы бирдей да туугандар. Эмне үчүн Библия, эмне үчүн ошол Новый Завет жана ошол Ветхий Завет баягы писаниялар, эмне үчүн булар Курандын ичиндеги кээ бир ушул маалыматтар дал келет десе, туугандар, бул диндердин автору бир. Ал диндердин автору бир, бир жараткан Аллах. Алар Господь дейт, Бог дейт, бирок бул Аллах бир. Ошондуктан биз мусулмандар, эгерде бүгүн Мусаны, Моисейге биз ишенбейбиз, ал пайгамбар эмес, биз бир гана Мухаммадга ишенебиз дей турган болсок, ла илаха илляллахты айтып аткан мусулман адам дагы капыр болуп кетет. Эмне үчүн? Биз бул пайгамбарлардын келген тизгинин, мына ошол цепочканын бирин дагы биз үзбөйбүз. Ла нуфаррику байна ахадин мин русули. Бир дагы пайгамбарды биз четке какпайбыз. Иса алейхиссаламды пайгамбар экенин биз ишенебиз. Биз Аллах субхана ва таала Куран Каримде мына ушул ахлул китап деп, ахлул китап, мына ушул ахлул китап, люди писания, мына ушул Таврот, Инжилдин артынан ээрчип жүргөн адамдардын, ошол динин тутунган адамдардын, мусулмандарга алардын кыздарын биз үчүн, мисалы Аллах таала никеге алганга уруксат берип, алардын сойгон нерселерин биз үчүн жегени уруксат берген. Куран Каримде аяттар бар. Ошондуктан биз мисалы бул нерсеге тескери карап, башка кырып, жоорзум аларды кыргынга буйруп андай нерсе кылып аткан жерибиз жок. Андай кылып аткан нерсебиз жок. Бирок туугандар, чындык, акыйкат баягы ты мой друг, но истина мне дороже дегендей,
чындык акыйкат албетте биринчи орунда эң жогорку орунда бул акыйкат биринчи турса, мына ошондо туугандар ошол объективдүү баа болуп эсептелет ошол нерсе. Бул дин, Аллах Тааланын дини. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ Аллах Таала айтып атат, Мухаммад алейхиссалам бүтүн ааламдарга сени, бүтүн ааламдарга сени пайгамбар кылып жөнөттү. Бул дегени жер жүзүн, туугандар, жер жүзүнө бул динди жеткизиш керек болчу. Аллах субханаху ва таала Куран Каримдин бир аятында لِتُنذِرَ أُمَّ الْقُرَى وَمَنْ حَوْلَهَا дейт. Литундир уммал кура ва ман хаулаха. Бул ошол Мекке шаарлардын шаары болгон эң борбор бул Кааба. Биз ыйык Каабага карап бүгүн сыйынып, ошол жакты кыбла кылып тутуп атабыз. Мына ошол шаарлардын энеси болгон бул Мекке шаары. Ва ман хаулаха. Ошол Меккени жана Меккенин айлан тегерегиндеги бардык шаарларды эскертүү үчүн сени Мухаммад сени пайгамбар элчи кылып жөнөттүк дейт Аллах Таала. Ошондуктан субханалла биз ушул чындыкты туура билишибиз керек. Бүгүнкү күндөгү мисалы Кыргызстандагы ошол теңирчилердин айтып аткан нерсесине да бир токтолуп кетмекмин туугандар. Биздин баягы жазуулар, биздин китептер 4000 жыл алдыңкы мына ошондо биз тигиндей болгонбуз, мындай болгонбуз. Сөз жок. Ошондо шумер болгонбуз. Биз деген туугандар баягы айтайлык мына ошол азыркы Ирандын территориясы. Бул кадимки бул Персия. Персия мамлекети болгон. Тарыхта өзүнүн орду эң чоң империялардын бири болгон Перс мамлекети мисалы. Булардын исламдан алдыңкы болгон мисалы маданияты. Булардын маданияты, булардын тарыхы бул башкача болгон. Бул баягы азыркы мажуси деп коебуз, отко сыйынган адамдар мына ушулар болгон. Ошол жерде ошондой цивилизация, илгерки цивилизациялар. Бирок бул дегени туугандар бүгүн ислам дин келди. Биз баягы ата-бабаларыбыз ошентип көккө, отко, ташка же озон күнгө сыйынган адамдар болгон. Туура биз ал нерсени четке каккан жокпуз. Бирок эми биз эмне туугандар ошол эгерде алар туура эмес бир жолду карманып ошол туура эмес жолдо жүргөн болсо бул милдеттүү турда алар туура эмес жүргөн болсо демек биз мураскорлор болуп ошол жол менен кетишибиз керекпи? Акыйкат чындыкты кабылдабастан бул туура эмес нерсе. Ошондуктан Аллах субханаху ва тааланын рахматы бул абдан чоң нерсе. Бул Кудайдын хидаяты абдан бул укмуш биздин Аллах тааланын бизге берген эң чоң нематы. Жараткан Аллах таалага шүгүр мусулман болуп калганыбызга. Жараткан Кудайга шүгүр намаз окуп пешенебизди жерге тийгизип өзүбүздүн ким экенибизди, Кудайдын пенде экенибизди көрсөткөнгө туугандар. Эмне үчүн дегенде Аллах субхана ва таала айтып атат: "Саасрифу ан аяти алладина ятакаббаруна фил ард". Эч кандай акыйкатсыздык менен жер үстүндө кыйынсынган адамдарды мен өзүмдүн аяттарыман буруп саламын дейт Аллах таала. Туугандар, мына ошол кыйынсынуунун бири албетте бул ушундай бир бизге стереотип адамдарга биздин аң сезимибизге ушул нерсе сиңип калган. Бул Маркстын учениясы, ошонун баягы идеологиясы менен мисалы религия опиум народа, дин бул калктын апийими, бул наркотиги деп туруп бул сөздү Ленин андан кийин бул кайталап атат. Ошол марксизмден келип чыккан бул сөз. Анан ошол ленинизм, ошондой социализм доорундагы атеизмдин негизине научный атеизмди окутуп адамдарды ушундай аң сезимин бурмалоо менен алектенген ушундай система бул. Идеологиялык чоң машина иштеген. Ошондуктан ошол кестеги дагы эле ошол нерсенин бир таасири тийген калк, ошол поколение жашап атат. Мына биз мисалы ошол нерсе
поколение бар, бул нерсенин таасири бар. Ошондуктан адамдардын азыр динге болгон мындай көз карашы, кандайдыр бир орто кылым, бул артта калган, маданияттан артта калган, кыскасы ушул адамдарды караңгылыкка, бир туңгуюкка алып барып түртө турган бүтүн баягы прогресс, илимий прогресстен, технологиянын өнүгүүсүнөн ушул нерселердин баарына тоскоолдук жаратып аткан ушул инсандардын ушул дини, бул атеизм деп ошондой көз караш менен карап, бул динге башкача бир маанайда карса, туугандар, инсандын жүрөгүндөгү ниети кандай болсо дал ошондой абалды Аллах субхана тала жүрөгүнө тартуулап коет. Ошондуктан Аллах тала айтып атат могул аятында, жер үстүндө акыйкатсыздык менен кыйынсынып текебирленген адамдарды мен өзүмдүн аяттарымдан буруп саламын дейт. Бул деген акыйкат, чындык бул адамдардын жүрөгүнө кирбей калат. Бул инсан өзүн ушунчалык баягы интеллигент сезет, өзүн интеллигенция, бул баягы өзүн ушунчалык образованный, ушунчалык бул акылы, башкасы бул адамдын ушунчалык интеллекти өнүгүп кеткен, ал эми дин тутунган инсандарды булар эмнегедир башкача, субханалла, бул арифметикадагы цифраларды карап көрүңүз. Ошол цифралардын баары, асмандагы ошол астрономия илими, медицина, ушул нерселердин баары ушул исламдан келип чыккан болчу. Бирок бул нерселер, туугандар, акыркы кезде бүгүн бир суроо туулат: эмне үчүн бүгүн мусулмандар ошол үчүнчү катардагы турган ошондой бир дүйнөдө мындай бир өзүнүн мен деген сөзү жок, бул үчүнчү катмардагы ушундай калкка айланып калды десе, туугандар, бул ошол мусулмандар өзүнүн маданиятын жоготкондугу, мусулмандар өздөрү кудайдан болгон ошол кудайга болгон ишеним, Аллахка болгон байланышын жоготкондугу, мусулмандар өздөрү арам менен адалды карабастан, булар дагы ошол өзүнүн жыргалы үчүн, өздөрүнүн комфорту үчүн жашап кеткендиги үчүн бул Аллах субханава таала бүгүн мына ушундай бир абалды бизге Аллах таала берип койду. Вама асобакум мин мусибатин фабима касабат айдикум, силерге кандай кырсыктар келген болсо ошол баардык өзүңөрдүн кесепетиңерден дейт. Имам Аль Хасан Аль Басри, Аллах рахмат кылсын, улуу залкар, ушундай бир алым инсан, кудайга мен күнөө жасаганымда, дейт, кудайга бир күнөө жасасам мен ошол күнөөндүн таасирин көп күтпөйт элем, дейт. Ошол нерсени ошол замат өзүмдүн аялымдын пейилинен, балдарымдын ошол тил азарлыгынан жана минип жүргөн эшегимдин кашык, ошондой баягы кандай деп коет эле, баягы айтат го, баягы жакшы атка бир камчы, жаман атка жүз камчы деп, жүз камчы менен сабазыдай эшеги баспай тил албай калат. Эмне үчүн десе, бул адамдын подходу, бул адамдын жашоодогу көз карашы өзгөрүп калды. Биз бүгүн жашоосундай болуп атат. Менин жеке үй бүлөлүк жашоомдо, менин материалдык ошол жасап жаткан тирилигимде, менин дүйнөдөгү болгон көз караштарымда ушул Аллах тааланы, жараткан Аллах тааланы мен кийлигишүүсүн каалабастан, жок, мен жөн эле бул жагын баарын өзүм эптейм, Аллах тааланы ошол бир айтта же бир жумада бир эстеп койсом болот деп, Алланын кийлигишүүсүн, Аллах тааланын менин жашоомду көзөмөл кылышынан кудайды мен четке түртүп турганым, бардык менин жашоомдогу келген каталарым, күнөөлөрүм, жашоодогу менин ошол зыянга учураганымдын бардыгы ошол кудайдан алыстаганымдан келип чыгат. Мына ошол мусулмандардын ошол, мына мисалы империялардын бири, акыркы империя, мына Турциядагы Константинополь деген шаар, мына азыркы Стамбул, ошол жерде акыркы Османский империя. Туугандар, ошол Османский империя 6 кылым Ватикан, Римди титиретип турган, ошолордон дань төлөп алып турган, налогторду алып турган ушул Осман империясы эмне үчүн урап кетти эле? Гаремдер аялдар менен толуп, булар ошол адал менен арам деген нерселер баары унутулуп, диндин баягы маданияты, Аллах тааланын берген шарияты, мына ушул нерселердин бардыгы бул моралдык, руханий жактан адамдардын деградацияга учурагандыгы буларга ушунчалык алсыздыкты, ошондой баягы урашы келди дагы, мамлекет таптакыр өзгөрүп, акыркы мына ошол империя, Осман империясы деди. Ал мисалы мусулмандар империясы болгон жок, Осман империясы. Ал жерде мисалы түрктөр чыкты: биз эң кыйын калкпыз, биз мына ушул башкарабыз, биз деген локомотив бүт
деп мына качан инсандар биринчи орунда туугандар улуттук нацизм же болбосо улуттук нерсени биринчи орунга коюп туруп биз дүйнөдө бизден да артык эч ким жок, мен биз номер один бизде баштаса ошол жерден бул адамдын кадамы тайып кетишин туугандар билиш керек. Эмне үчүн дегенде Аллах субхана тааала Куран керимде айтып атат: Инна халакнакум мин закари ва унса ва жаалнакум шуубан ва кабаила литаарафу инна акрамакум индаллахи аткакум. Силерди эркек аялдан жараттык. Баарыбыз бир жерден жаралганбыз. Силерди улут, улут жана уру уру кылып жараттык. Силердин ошол бир улуттан же бир урудан, кандайдыр бир урудан болгонуңар же бир кандайдыр улуттан болгонуңар Кудайдын алдында силердин өзүнчө бир особый өзгөчө бир статуска ээ кылбайт. Силердин Кудайдын алдындагы болгон силердин даражаңар Кудайдын алдында силердин Кудайдан канчалык такыбалуу болсоңор, Кудайдан көбүрөөк корккон болсоңор, мына ошол Аллах Тааланын алдында бийигирээк турат деди. Ошондуктан бүгүн туугандар Меккеде 70-80 жыл жашаган бир араб болсун, 70-80 жылга чыккан бир араб болсун, жана ошондой эле айтайлык, бир Баткенде 50-60 жашка чыккан бир инсан болсун, ошол экөөнүн Аллах Тааланын алдындагы даражасын алып көрө турган болсок, Кудайга ишенип арамдан өзүн тыйып токтоткон ошол Баткендеги 50-ге чыккан инсан, анын даражасы 80-ге чыгып Меккеде жашап, бирок Кудайдан коркпогон инсандан бийигирээк болот. Бийигирээк болот. Ошондуктан бул жерде туугандар улут маселеси, ошол өзгөчө бир статустун берилиши бул туура эмес экендигин биз жакшы түшүнүп коюшубуз керек. Ассаламу алейкум устаз, инсан дүйнө салды, тажия болгон күнү жаназа окулуп жайга майитти эркектер алып кеткенде үйдө калган аялдар кошок кошушат. Ошол дүйнөдөн өткөн инсанды мактап, ислам боюнча ушул учурда аялдар эмне кылыш керек кененирээк түшүндүрүп койсоңуздар дейт. Туугандар, мына ошол адам өлгөндөн кийин ошентип кошок айтып, кыйкырып, башка кылган бул абдан жаман нерсе. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям бир хадисинде Аль-майиту юъазабу фи кабрихи бима ниха алейхи деди. Кабырда жаткан өлүк бул жактан канча кошок айтып, кыйкырып, ыйласа, ошончолук азап кабырда жатып бул азап тартат деди. Туугандар, бул дегени бир гестер бар эле. Бул ошол караңгылык доорлорунда арабтарда дагы болгон. Бул деген атайын коюлган спецотряд. Бизде баягы бир мода болуп кетпеди, обон деген. Обон, обон деп баягы митинг болсо, бир тополоң кылганы жыжырны аялдар болот, баягы ажылдаган. Ошолорду баягы акчадан берип туруп анан период деп алдыга салып коймой. Сыяктуу ошондой бир фирмаштар болот. Фирмаштар. Ал фирмаштар алектенгени булар ыйлайт, кошок айтып ыйлашат. Аларды арабтарда ушундай нерсе болгон да илгери, бизде деле болгон болушу мүмкүн, болсо керек эле. Ошол фирма ошон траурду, ошондой аялдарды арендага алып келет, акчасын берет, анан булар кыйкырып, баягы жерде беттерин тытып, кошокту айтып, аябай катуу кыйкырып, ушул элдер угуш керек эле да. Алыстан өтүп бараткан адамдар дагы бул жерде укмуш бир чоң инсан өлгөн экен деп ошондой болуш керек эле, таасиричи. Бүгүн биздеги ушул бир абал туугандар ыйлабаса дейт, бул туугандан кутула албай эле жөн эле турган экен да деп эл айтат деп элден корккон үчүн ыйлагысы келип бизди кыйкыра берет дейт. Чапанды киет, белбоону байлайт, башына калпакты киет, отурат тизилип алып, туугандарчы. Ыйлабайт, ыйлабай жөн эле сүйлөшүп, аны сүйлөп, муну сүйлөп отурат, алыстан бирөө келип атса келип атат, давай тургула дейт. Туруп алып анан баягы баштайт баягы концертинчи. Бул туугандар болбогон нерсе бул. Чыныгы ошол маркум үчүн кичине бир жан күйдүргөн адам билимдүү инсандан сурайт: мен азыр эмне кылсам ушуга пайда болот, эмне кылышым керек деп ошентип сураш керек. Аялдар антип кыйкырып ыйлаган бул жакшы нерсе эмес. Ошондуктан туугандар, пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам ушул кабырдын жанында отуруп алып бир кыйкырып ыйлап аткан аялга келип акыл насаатын айтса, сен башыңа түшпөгөн нерсени сен каяктан билмек элесиң деп пайгамбарыбызды тааныбастан ушинтип сүйлөп коюп,
сахабалар айтып қойып, бұл пайғамбар болшы дізе кейін илап бүткендің кейін анан пайғамбарсын алды келіп, я Расулах, мен сізді тануай қалыптырмын деп үзірін айтқан кесте, ас-сабру инда ас-садматил уля, сабыр ошол тағдырдың бірінші келіп тұрып ұрған бірінші заматтағы сабырмын ошол сабыр деді. Бұл дегені баяғы қошоқты айтты, илап бір жұма өткендің кейін ем не қылау жем, сабыр қылат кемсі де, тағдыр екен де, өтеткен де адам де отырған, бұл бір жұма бұл қиқырып, налып, бұл емнені көрділе жашауды, о құдай, бұл ешіне сені көрген жашауды, андан көрі мен алып кетсең бұл бөйт біле деп, бұл құдайға ұшын деп сүйлі отады, құдайға жақпаған сөзді үші, субханла, бұл туғандар ұшыл, андан көрі мені алып кетсең болу түлі деген адамдың жан чыққан ачуысының дамы қандай екен білгенде еш қашан озынан шул сөз чықпайды болчу. Бұл өтті-өтті құдайды тануаған инсандың ұшындай білімі жоқ, бұл ұшындай бір надандығы деу айтсақ, иншаллах бұл адашпайыз. Бұл ең чоң надандық. Орызды аял киши үзүр болду, орозосун жейт, ошону кийин сөзсүз тутуш керекпи, тутпай койсом эмне болот дейт, бул карз туугандар. Аллах таала ошол үзүрлүү болуп калган үчүн аялдарга намаз ороздон дагы бийигирээк ибадат болчу. Диндин абдан чоң устуну болгон намаз болчу. Бирок ошол аялдын ошондой баягы этек кири келип, этек кир дагы ар кимде цикл түрдүүчө келет, кээде ортодо үзүлөт, тазаланып жуунса дагы кайра келет. Ошондуктан биздин мазхабта эң көбү 10 күн, эң азы 3 күн деп белгиленген. Демек намаздарды бул каза кылбайт. Намаздар толукташ шарт эмес. Эмне үчүн десе, бул аялга берилген Кудайдын жеңилдиги. Баягы канча намаз өтүп кеткенин санаш башка бул эми кыйын. Ал эми орозо бир жылдан бир жол келет. Ошондуктан орозону толуктап бериш керек. Бул аялдын башында карыз болуп калат. Дарап жок зикир кылса болобу дейт, болот. Дарап жок зикир кылса болот. Туугандар, дарап намазга керек. Дарат Куранды кармап окуймун десе ошол дарат керек. Бирок албетте дарат менен жүргөн бул жакшы нерсе. Дараты жок жүрсөңөр боло берет деп мен ал нерсеге фатва берип атканым жок, бирок зикирди дараты жок кылса болот. Мисалы этек кири келип калган аял дагы, аял заты үзүрлүү болгондо ошол Куран окуса дагы, бирок зикирлерин кылып айтып отурса болот, жарайт. Ассаламу алейкум, кандайсыздар? Эмне медреседе окуган балдар тез өзгөрүүчөн болушабы? Мен бир таанышым терс жолго түшүп алды, медреседе окуйт болчу дейт. Туугандар, мен дайым айтам. Намазды окуш үчүн, Куранды азыр эле айттык, Куранды кармап окуш үчүн адамга дарат алыш керек. Алла субхана тала Куран керимде وإذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين деп Аллах Таала мына ушул дараттын 4 парызын Куранда айтты. Намазга турсаңар шундай-шундай жуугула деди. 4 мүчөнү жууп маск тартыш. Эми илим алам деген адам үчүн. Илим алам деген. Бул илим туугандар бул физика, математика факультет эмес, бул ботаника, биология эмес, бул архитектура эмес, бул машина эмес, техника эмес. Бул шариат илими. Шариат илими. Бул Кудайдын берген ыйык Курандын илими. Ошондуктан ар бир пенде илим окуйм деген пенде бул биринчи орунда жүрөктүн дааратын алыш керек. Эмне үчүн? Жүрөктүн дааратын алып, бул жүрөккө ниетти түз кылбай турган болсо, бул адам адашты. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям айтат: кимде ким Алланын ыраазылыгы үчүн талап кылына турган нерсени ал арада мен дүйнө дейт, ушул дүйнөдөгү кандайдыр бир материалдык нерсени максат кылып багыт кылгандыгы үчүн бул бейиштин жытын жыттабайт деди. Ошондуктан туугандар, мисалы ошол медресеге кирип окуп, эгерде ошол медресе бул адамдын
Субханалла, багы илими, бул адамга кичпейилдикти, бул адамга Кудайдан болгон такваалуулукту, бул адамга бир жакшы адепти, ошол нерселерди таасирлетип бергендин ордуна бул адамды корс кылып, бул адамды жашоодогу адамдар менен болгон мамилесин бузуп, бул адамдын пейилин бузуп жаткан болсо, демек бул жүрөгүндөгү дараты туура эмес болгон экен деп билиш керек. Эмне үчүн дегенде туугандар, мына ошондой абалда бул илим алып ала турган болсо, туугандар, бул субханалла, бул адамдын жакшы пайдасынан көрө зыяны көбүрөөк болот. Интригандар чыгат. Мусулмандардын баягы эки туугандын ортосун керосин чачып мамилесин бузуп атат дебедикпи? Мындай молдолор чыкса, булар интриган болот. Булар мусулмандардын ортосун, молдолордун ортосун, алымдардын ортосун чагыштырып, уруш жасап, сөз ташып, интрига кылып, ошентип бул исламды булгап баштайт, динди булгап баштайт. Аллах субхана тааала мындай ошондой нерселерден, терс нерселерден Аллахым өзү сактасын, Кудайым өзү сактасын. Аллахым ар бир окуган, илим окуганга Аллахым пайдалуу илим берсин туугандар. Мен сиздер менен коштошом, бизди убактыбыз соңуна чыгып калды. Туугандар, келерки жума дал ушул убакытта экрандан көрүшкөнчө саламатта калыңыздар. Аллаху тааля а'ляму саллаллаху васаллам аля хайр халқи Мухаммад ва аля алихи ва сахби ажмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.